предлагаю начать наш второй день. Эгидой нашего второго дня мы обозначили как демократия и независимость Кыргызстана от истоков к будущему. И вчера, благодаря Темиру Бирназарову, мы уже стали говорить о том, что, чтобы понимать, что такое независимость, надо знать, кто мы. Вот это, Булатбеке, Гульнарджи, если вы хотите, вы проходите уже. Ага. Есть еще, в общем, где есть места, вы не стесняйтесь, заходите, там ее Розыджи сейчас, конечно. Что-то у нас стульев сегодня меньше, да? Или мне кажется? Людей больше. А вот есть, да, места? И сегодня мы поговорим. Я вам напомню, что наша академия посвящается 30-летию независимости Кыргызстана. Очень хочется, чтобы вы почувствовали и поняли, что это такое. Если подвести итоги вчерашнего дня, то вы помните выступления и Розы Исаковны, и Чоротыгин Агая, и Нурдина Усеева. Все, кто вчера говорили о том, как на самом деле не просто проходил этот этап независимости. И сегодня мы поговорим о другом периоде нашей с вами истории, совсем, относительно недавней. Но, как оказалось, мы все об этом периоде мало знаем. Если мы посмотрим такой общий дискурс, который доминирует в Кыргызстане, вы увидите, что в основном мы говорим про эпос Манас, про легендарную историю Манаса, про Каканское ханство, про то, какие мы были 2000 лет тому назад и так далее. Но советский период, он остается ровно такой же, как он был в учебниках. На самом деле не все так просто и не все так однозначно. Знаете ли вы хорошо, что такое депортации народов? Знаете ли вы хорошо, какие репрессии были? Знаете ли вы такие истории, как басмачи, например? Или что такое застой в советский период? То есть советский период, он также остается нетронутым, но нам это важно знать, потому что, понятна концепция СССР и советская концепция, но есть еще концепция, и должна быть, концепция независимого Кыргызстана. И здесь очень много несовпадений. Вчера говорили про Куанычбек Нурбекова, вчера говорили о разных людях, о которых мы даже не знаем, Усубалиев и так далее. И если мы подходим к периоду независимости, то мы должны знать все, в том числе, например, о том, что такое Атабиит, и кто там захоронен, и почему там захоронен. С нами сегодня будут, на мой взгляд, одни из самых важных людей, повлияли на независимость Кыргызстана, в этом смысле все еще формирует свою деятельность. Это Булат Байке Абдрахманов. Булат Абдрахманов. Я позже представлю, Булат Байке с нами будет полдня. С нами сегодня будет Роза Джайтматова, девочки ее встречают. С нами сегодня будет Гульнара. Когда раньше я представляла сотрудников музея, мне казалось, что это должны быть такие люди, как минимум векового возраста, божьи одуванчики. И познакомившись с Гульнарой, была потрясена. Это молодая женщина, которая очень глубоко и тонко чувствует все, что связано с Атабиитом, и которая является его хранительницей. Мир меняется, и традиции музейные тоже меняются. И Гульнара тоже. И вот эти несколько дней вы обратили внимание, что у нас пока почти нет дискуссий. Я хочу, чтобы вы накопились. Я хочу, чтобы у вас в голове возникло много-много вопросов. Я хочу, чтобы вы получили некоторый стресс от того, что вы получаете информацию, подходы, инструменты, способы мышления, отличные от того комфорта и привычной среды, в которой вы были долгое время. Вчера один из вас цитировал, это очень приятно удивило, потому что Фуко, Грамши и другие креативные философы – это те, которые заставляют нас думать по-другому, осмыслять наше прошлое.
И мы должны, и настоящее, и мы должны пытаться осмыслять его уже своими собственными головами, понимать, что происходит. Вчера Тынчтыкбек Агай хорошо сказал о проекте нашем СМД. И это не потому, что... Я хочу, наверное, вам сказать, как родились и Академия, и СМД. В свое время я долго работала в аналитическом государственном центре. Я работала в НИСе. Тогда это был крутой и интересный институт стратегических исследований. Я работала там от младшего аналитика до завотдела. И вот когда я стала завотдела, я ушла оттуда. Я почувствовала стеклянный потолок. И мне показалось, что я ни сама не расту, ни больше ничего не получаю. И тогда мы с моими коллегами создали аналитический центр «Полис Азия». В этом году ему будет уже 13 лет. Мы с единомышленниками всегда думали, как можно изменить наше общество. И мы долго думали и говорили, а какие эти люди должны быть. И тогда появились наши коллеги, наши бывшие доноры и коллеги, потом уже друзья, поляки, и сказали, если вы такие умные, почему вы не делитесь? Я никогда не любила преподавать, вообще не люблю разговаривать с молодыми, с детьми, я не люблю менторский тон, мне никогда не нравилось это дело, но они нас провоцировали, мы подумали, действительно, у нас очень много чего накопилось, мы изучали много всего, почему бы нам не делиться? И тогда появилась Академия гражданского просвещения, сперва это был 1-2 семинара, а потом это уже, сегодня вы уже 8-й набор. Потом мы с единомышленниками долго думали, почему мы не освобождаемся от вот этого советского патернализма, почему наши головы и наше общество не становится независимым и свободным. Memory Studies – это изучение памяти, это альтернатива истории, потому что вы знаете, что историю пишут победители. Так или иначе, учебники истории, так или иначе историю пишут люди, которые в тот или иной момент находится возле власти, возле государства. Это всегда заказ государства. И тогда государство диктует, что описывать, а что не описывать, что хорошее, а что нехорошее. Я вам рекомендую, посмотрите в Гугле в свободное время, что такое Memory Studies. И тогда я начала понимать, что это очень сильный инструмент. Очень, спасибо. Что это очень... Работает, да? Мне кажется, разницы нет. И тогда я стала понимать, что это очень сильный инструмент изменения сознания, когда мы узнаем реальную историю своего прошлого. Я попрошу приветствовать Розу. Иди. Очень много было предпосылок, очень много философских, исследовательских предпосылок о Memory Studies. Но я скажу, что в каждой стране, в каждом государстве есть страницы, о которых старались умалчивать. Я говорила о репрессиях, о депортациях. Один из примеров, как стал развиваться Memory Studies. В 70-х годах вдруг заговорили женщины, которые были подвергнуты насилию во время войны. И это были женщины, которые жили в Европе, в Германии. Всегда говорили, когда мы говорим о войне, всегда говорят о победителях, о том, что это торжество, победа и так далее. Но война – это всегда страшно, это всегда насилие и грязь. И вдруг заговорили женщины, которые всегда молчали. И оказалось, что их огромное количество. И оказалось, были и государственные преступления, когда, например, я не буду в подробности, и сперва заговорила одна женщина в интервью журналистки, потом третья, потом пятая, потом подключились исследователи, стали изучать. И вдруг появилась, и в это время в социологии появляется другая тенденция. Вы знаете о ней, называется «неуслышанные голоса». Оказалось, что мы, изучая нашу историю, в определенное время или государство, мы очень избирательны. Мы слышим одних, а других не слышим. Мы слышим одни этносы, а других мы голоса не слышим. Мы иногда забываем о самом важном, что было в нашем прошлом. И я думаю, что мы об этом с вами еще поговорим. Эта тема очень широкая и очень интересная, очень важная. Мы в СМД пытались изучать, например, басмачи.
Кто такие басмачи? Это было еще 4 года назад, и нас очень многие ругали за это. Про нас даже 2 статьи вышли, которые на самом деле еще больше популяризировали наши исследования. Мы пытались узнавать о депортациях и писали об этом небольшие исследования. Многие страницы, к которым мы подошли. Вчера Тынчтыкбек Агай говорил о военнопленных. Тоже неоднозначная страница. Военнопленный, Туркестанский легион и так далее. Но сегодня я хочу вот полдня с вами поговорить о том, что такое репрессии. Это очень важно, потому что очень долгое время мы считали, что репрессии – это период одного времени. Мы полагали, что это репрессии – это в прошлом. Но репрессии – это тенденция, которая может быть всегда в любом государстве. И нам всегда подавалось, что репрессии – это нечто, репрессирует всегда плохих людей. И позже мы открыли для себя страницу Атабиита. Атабиит, вы знаете, Атабиит, в каком году был открыт Атабиит? В каком году люди об этом узнали? Это первое на постсоветском пространстве открытое место массового захоронения. До этого был период гласности, мы об этом шептали, говорили, но никто не смел на постсоветском пространстве говорить о фактическом месте захоронения. И вдруг взрывается Кыргызстан, или как тогда говорили, Киргизия. И этот нарыв потом пошел и повлек дискурс на всем постсоветском пространстве. И, знаете, мемориалы создаются по-разному. Очень много мемориалов создаются государством. Вот здесь будет памятник такой-то, и все будут носить сюда цветы, поминать и так далее. Но Атабиит – это иное место. Это реальное место захоронения. И девочка, женщина, которая носила эту тайну Бибреджи долгое время, ей никто не верил. А те, кто понимали и верили, не хотели об этом слышать. Пока эта история не дошла до одного молодого майора, который капитана уже тогда, да? Еще тогда, который услышал, поверил и донес это до людей. Вы знаете, мы все творим историю. Иногда это просто человеческое отношение к друг другу и к прошлому. И я хочу передать слово Булатбайке. Розжи, не торопитесь. Булатбайке, у вас в основном, я надеюсь, что Булатбайке с нами сегодня поделится там, на Атабиите. Но я надеюсь, что вы не начнете опять курить и сильно не переживайте или не делитесь. Да, я просто думала, кофе пьет. Тогда сегодня с нами Розжи. Розу Айтматову вы все знаете, как... Я хочу представить Эдже, как я хочу ее представить. Мы в СМД с Розой постоянно дружим, слушаем. И, на мой взгляд, Роза писательница. И это очень мудрый, очень скромный человек. Я рекомендую ее книги. У них очень искренний голос. И Роза исследовательница, потому что каждый раз, когда она пишет, она проверяет архивы, данные. Это не просто мысли, взятые откуда-то. Это еще собственный жизненный опыт. Когда я стала изучать историю о семье Айтматовых, меня больше всего потрясла история женщин. Нагимы, Розы. И это опыт и знания, с которыми она сегодня поделится с вами. Кечирип койгула, кичине кечигип келдим. Мурда күнү аялдардын бир форуму болуп, ага барсам дагы силерге окшоп тура калып приветствовать этишти эле, уялып кеттим. Анан рахмат ошо сыйыңарга. Мен аны фамилияма байланыштырам. Эльмира мени жазуучу деп кетти. Чынында мен өзүмдү жазуучумун деп эсептебейм.
биздин үй бүлөдө бир жазуучу бар деп өмүрүбүздө оюбузга келбеген иш болчу. Анан 91-жылы мына Болот Жумашевич башында турган группа казууларды баштап, ошол жөнүндө кичинекей бир газетага неме чыккан, макала чыккан. Шаардын сыртында кайсы жерде экени так айтылбайт. Ушинтип көп кишинин сөөгү көмүлгөн көрүстөн ачылды деп. Мен ошондо Францияга бир командировкага бараткам. Анан Францияда бир аялдын үйүндө жаттым. Анын чоң библиотекасы бар экен да, анын китептеринин баары англис тилинде, француз тилинде, бир эле орус тилинде китеби бар экен. Марина Цветаеванын эжеси Анастасия Цветаева жазган китеп экен. Аны жалгыз бир орус китеп бар экен, ушуну окуйын деп окусам, ал өзүнүн үй бүлөсү жөнүндө бир эскерүү жазыптыр. Алардын атасы Третьяковканы уюштурган киши экен. Ал Третьяковкага кандай сүрөттөр келген, кантип тандаган. Анан Италияга бир апасы ооруп калып, ага барышкан экен. Иши ушул жөнүндө жазган экен. Анан мен ичимен ойлоп койдум. Мен деле ушинтип жазып койсом болот экен деп. Анан Парижден келатып, Люксембургка кирдим. Анда Чыңгыз Төрөкулович элчи болуп иштечи. Экөөбүз сүйлөшүп отуруп, бир кезде мен айттым, ушинтип Фрунзеде шаардын чекесинде ушундай көп кишинин сөөгү көмүлгөн жер табылып атат десем, а киши ушундай бир отурган экен, жер карап айтты. Аны кантип табасың? Кантип? Мен жөн эле ушинтип эле койдум. Бирок ал да мага окшоп ойлоп тур да. Ал кайсы жылкы, ал жерде ким көмүлгөн, кантип табасың? Мүмкүн ал 16-жылкыдыр. Мүмкүн ал бир эпидемиянын бир немеси болгон чыгар деп койду. Ошону менен анан Люксембургтан Москвага келсем, ошо Постпрессонун гостиницасына токтосом, бир тууганым жолугуп калды. Ошол айтты: "Эже, чоң таштан ушинтип атаңыздын обвинительный заключение табылды" деди. Анан мен айттым: "Сен эмнени айтып атасың? 54 жылдан бери жер астында жаткан кагаз чирибей, ошону окуганга мүмкүнчүлүк бар бекен. Жөн эле сүйлөй бересиңби" десем, тарынды мага. "Эже, мен газетадан окуганды айттым" деп. Анан ошол нерсе аябай мага таасирин тийгизди. Август айы болчу, үйдө эч ким жок. Балдарыбыз айылга, чоң ата чоң энесине кеткен, жолдошум иштеп атат. Анан ушу үйдө отуруп алып, башка нерсе оюма келбейт. Ошону гана ойлойм. Кандай болду экен, эмне болду экен деп. Анан ошону бир общий дептер алып эле жаза баштадым. Эсиме түшкөн нерселерди. Антпесе эле көйдөнүм жарылып кетчү, же сүйлөшөйүн, бир өзүмдүн неме ойлорумду бирөө менен бөлүшөйүн десем, эч ким жок. Керез жеңем телефон чалып калды, мен 60-ка чыктым, той берип атам, кел деди. Анан мен айттым: "Мен бара албайм тойго" дедим. "Эмне үчүн?" "Мен траурдамын" дедим. Десем, ал айтты: "Ой, сен эмне болуп кеткенсиң? 53 жыл мурун өлгөн атаңа азыр траур болуп" деп. Анан барбай койдум. Бир жумадан кийин барсам, анан тарынды. "Убагында келген жоксуң" деп. Мен да тарындым. "Сен мени түшүнбөйсүң" деп. Анан ошентип жүрүп, баягы улам бир нерселер жазылып атып, баягы общий дептерден 2 толуп кетти. Анан кийин Топчугүл Шайдуллаева деген жазуучу келин бар. Ошол экөөбүз сүйлөшүп калдык. Мен аркы беркини айтып берсем, "Эже, сиздин айтканыңызга караганда китеп чыга тургандай болуп калыптыр. Китеп чыгарбайсызбы" дейт. "Ой, мен кайсы?" А мен дагы жанагы дептердин биринчи бетине эскерүү, анан балдарым жана неберелерим үчүн деп кашанын ичине жазып коюптурмун. Анан ошону алып немеге, компьютерге терип,
текстин. Анан топчугул карап кичине редакциялап, буквально колуман жетелеп типографияга алып барды. Мына китепти чыгарыңыз деп. Ошондо ал китеп немеде болду? Чыкты. Мен 60-ка чыкканда биринчи жолу ошол китеп чыкты. Мен азыр ала келдим эле китептерден. Канечу мындай эле мага берип кой. А дегенде кыргыз тилинде чыкты. Мен эмне үчүн китепти тарыхтын актай барактары деп жаздым. Анткени бул тарыхтын баары жашырылган, бурмаланган болчу. 30-жылдары ошо биздин аталарыбыздын мууну жасаган иштер жөнүндө эч жерде айтылчу да эмес, жазылчу да эмес. Энциклопедияны карап көрдүм, эчтеке жок. Анан көрсө бул тарыхтын, мына 30-жылдардын тарыхын толтуруш керек турбайбы? Беттери ак бойдон, актай бойдон калыптыр деп. Анан эми бул кийинки переизданиясы тарыхтын актай барактары. А дегенде ушундан экеси жука болуп чыккан. Мен ал жерде ошо немени жаздым. Болгон ишти жаздым. 37-жылдары болгон ишти. Андан мурун ошо мен Москвадан келгенден кийин Асанкулов, Жумабек Асанкулович деген КГБнын председатели болчу. Ошо киши чакырды кабинетине. Анткени мен жокто башкалардын бала чакасы келип учурашып баарын билип кетишиптир. Мен уга элек болчумун. Анан ошо киши айтты. Атамдын тергөө ишин колума берди. Аны кармалап, барактап көрдүм. Анын ичинде военный билети бар экен, ушуну алсаңыз болот деп берди. Аны мен сүрөтүн мынаяка бир китепке чыгардым. Өзү Куран окуду, өзү түшүндүрүп айтты. Анан разы болуп калдым. КГБга өмүрүмдө барып көргөн эмесмин. Мен ичимде КГБ дегенге абдан мындай бир терс ой болчу да, жаман көрчүмүн КГБ дегенде. Анан ошондо бардым. Барсам кире бериште Дзержинскийдин чоң эстелиги, өтүкчөн мындай шинелчен, анан өтүктүн жанында жаңы үзүлгөн свежий кызыл гвоздикалар. Анан ичимен эми ар кандай болдум. Ушу кишини ушунча сыйлашат экен деп. Анан кийин Асанкулов өзү чоң ташка алып барды. Ошол жерге барып, Куран окуп, көрсөтүп, баягы жалпы могиланы көрсөттү да. Анан кийин бер жак пайда болду. Анан эми ошондо менин ичимдеги уйгу ойлор, баягы перезахоронение болгон кезде ал жердеги сөөктөрдүн баарын чыгарып, анан даже Чыңгыз Төрөкулович келгенде айтышыптыр. Төрөкул Айтматовдун баш сөөгүн тапсак болот. Калган сөөктөрүн эми таба албайбыз, бирок сүрөтүнө карап археологторбу ошолор табат экен. Бөлөк көмсөңөр болот деп айтышыптыр. Анан Чыңгыз Төрөкулович бизге айтты: эми Кудайдын буйругу ушул экен. Ушу кишилер менен бир жалпы көрдө жатыш керек экен. Биз башкалардан бөлүнгөндөй болбойлу. Ошо бойдон тем более башка сөөктөрүн таба албасак деп. Анан кийин жанагы перезахоронение болду да. Ал сөөктөрдүн баарын комплект кылып бир урнага салып, 137-138 урна. Анан ошону алып барып даярдап койгон чуңкурларга көмүштү. Эми ошол кездеги солдаттардын баары бир мезгилде жанагы урналарды көтөрүп барып, бир мезгилде салып атканы, барабандын
немеси коштоосу чыдап тура албайсың ал жерде. Ушундай нерселер мага абдан катуу таасир этип, анан кийин ушул китеп жазылып калды. Анан кийин бул китепти жазып аткандан кийин бир эле репрессия, ошол чоң таш окуясы гана эмес, анан баягы биздин үй бүлөнүн башынан өткөн тактырдын баарын эсимде баарын жаздым да. Анткени мен 5 айлык кезимде калгам атамдан эсимде жок. Бирок апамдын айтып бергендери, атамдын карындаштары бар эле, Кара кыз менен Гүлайым деген. Андан улуу Айымкүл деген эжесин мен билбей калдым. Бирок мына Гүлайымдан аябай көп нерсени уктум. Анткени ал ошо мен аспирантурага өткөндө кызым төрөлүп калып бага турган киши жок. Гүлайым апамды чакырып бактырдым. Анан жакында момундай атам жөнүндө деген эскерүү, орусчасы «Мой отец как государственный деятель» дегенди жаздым да. Бул жакында чыкты. Бул биздин атабыз 29-жылы министр промышленности и торговли болуп ошол кызматка туруптур. Бул биринчи пятилетка. Анан ошондогу аткарган иштери документтерге таянып жаздым. А кезде грузовой машинелер жок, строй материалдарды өгүз араба, ат араба менен алып келет. Сулуу керек, мынча жем керек деп, ушунун баарын эсептеп, анан аны кайдан алабыз деп бүт баарын жазып ушинтип иштешкен экен. Биринчи теплоэлектроцентраль Фрунзеде 29-жылы салынып, 30-жылы энергия берген экен. Эми ал мен ойлойм, ошол ТЭЦ кийин реконструкция болуп, кеңейтилип, өзгөртүлүп жатып, азыркы заманга келди окшойт ошол. Ошонун эмеси да мына канча 286 миллион жешти беле. Мен ошону укканда атайын ушуну жаздым да. Азыркы бийликке келген кишилер ошо кишилердин эмгегин бааласа, кандай жол менен ушул деңгээлге жеттик, анан ушуну кантип андан ары улап кетсек деген ойго келсе экен деп, ошону тимле протоколуна чейин толугу менен келтирдим да. Бул кичинекей эле китеп өзү, бирок жанагы архивный материалдардан алынган нерселер дагы киргизилди да бул жерде өзүнчө бөлүк болуп. Анан немесинде соттолгондо 58 статья менен соттолуптур. 4-7 пунктунда за вред, нанесенный промышленности страны деп өлүмгө соттолот экен да. Ошончолук иштеп, биринчи 5 жылдыктын тиги негизин түзүп коюп, анан за вред деп ошентип атылып кетип атпайбы. Анан дегенде кыргызча чыкты, анан орусчага да өзүм котордум. Но отец дегенде да орусча, кыргызча өзүм жаздым. Анан Асан деген менин бир жээним бар, бир тууган эжемдин баласы. Өзү кыргыз мектебин бүткөн, бирок орусча жазат. Анан кичине грамматикалык неме ката кетирет. Мен аны оңдоп түзөгөндөй болдум эле, бирок муну Атабейт деген неме жазылды жакында эле китеп. Бул эми мунун баары эскерүү. Бул болсо художественный баягы неметип жазган, негизинен Асандын немелери, ойлору. Мен ага окшоп чыгармачылыгым жок. Анан кичине ошо мен текшерген текст эмес, мурунку текст кирип калыптыр да. Анан бирөөгө бергенден уялам. Грамматический каталары бар. Он пришла, она пришел деп жазылган. Ошо эгер
ал каталарга карабасаңар мазмуну абдан жакшы. Бул китепте эмне үчүн бул китепте Сталин жөнүндө, Ежов жөнүндө, жана алардын тегерегиндеги кишилер жөнүндө эмне үчүн репрессия башталган? Репрессия бир эле Кыргызстанда эмес да, бүтүндөй Советтер Союзунда. Республикалар өз ара канча киши аттык, канча кишини ссылкага жибердик, ушул маселелер боюнча соревнованияга чейин барган экен. Кээде мен байкап калам, баягы интервью алышат да, анан ошондо журналисттер сурайт. Ой, эми муну кыргыздар биринин үстүнөн бири эле өздөрү арыз жаза берген турбайбы? Өзүбүз жаманбыз да, муну ким Сталин билип коюптурбу деп. Чынында Москвадан задание келип турган. Ушинтип ушунча киши даже жана немени раскулачивание деги булардын баары жөнүндө Москвадан задание келип турган. Ошону аткарыш керек эле. Ошон үчүн мен ойлойм, мына китеп ошонун баарын ачып жазат. Анан эми мунун баары эмне үчүн жазылды, эмне кереги бар эле мунун баарын ачып деп ойлогондо, ойлойм ошо азыркы заманда жашап аткан мына силерге окшогон жаштар тарыхты билиш керек. Мурункуну билбей келечекти түзө албайсыңар. Ушуга окшогон каталар кетпесин. Элдин арасы мындай бир адилеттүү атмосферада эл жашаса экен деген ой менен жазылган китептер. Рахмат. Спасибо большое. На самом деле Эджи делится самым сокровенным, и я знаю, когда Эджи готовится к таким встречам, и для нее это не просто, это всегда валидол, обезболивающее, и вы поймете, сейчас будет фильм, и вы поймете, почему. Большое спасибо, это такой вклад. И мы попросили Розу Дже принести с собой несколько экземпляров книг, которые она издала. Мы специально попросили, вы можете их купить и получить автограф, если мы успеем. Их немного, они, по-моему, там еще на столе, но это будет в конце, во время кофе-брейка. Да? Спасибо большое, Дже.